Заман Хайрулсенгере телеканалында хабарлар студияда Чолышер Марина Тапал. Илктен көлверменен баш темалары үчүн. Гагаузия халк топлушу лингвистика комиссиясы белли эти аңгыурда Баканы комитетине кандидатлар гагауз дилине билерлар. Бакан гүревіне кандидатлар иш гөрүшмеи депутатларлан яптылар. Телевизион Совиде декларации жүмне кампаниясына дейни каблетте ке осын колайлы кередеки сечимнере ГРТ каналына хем радиосына хабарлеме. Гагаузия халк топлушу лингвистика комиссиясы белли эти аңгыурда Баканы комитетине кандидатлар гагауз дилине билерлар. Тадеринден Ирина Караман. Лингвистик комиссиясынын башы Дмитрий Манастырылы чизгеледи, ани Баканы комитетине кандидатлар гагауз дилине лазым билсиннер. Евгений Александровна биз карар кабилеттик. О верди бизе бүтүнө соятларын ийипсижини 9 киши бүгүнкү күндө комиссияда кечине. Инде биз анылым лаведелим на гагауз дилинде лаветмелим. Биз ийипсимиз канона көрө Ангстымыз кабилети 18-й yılında bizim ана dilizim için söylenilir orada ikinci punkta 26-й статьяда hani bakanlık komitede halk topluşu ona iyi psiciyle amlav etsine ana dilinde. Benim duygularım öyle hani örnek oluyor. Чиновникле лямосуна, бакыны комитетим калк топлушунда, ани биздин топлушуларда да биз таазиедеже лаведелим ана дилимизде. Узмаса неме болочак файда эпсине. Карара гюряти о кандидатлар ангылары шансора комиссия егечтилер, икинчи керет катылмарлар онун ишине. Карарда ангысы келди башкындан 9 киши. 9 kişi, hem de 9 kişi de hani tayilere geçtiler mi? Ona da bugün geldiler, biz onları tabir serip кутладык да уз жола да инже унара бердик направление. Комиссиясынын чыкышларыны бердилер регламент комиссиясына ки гагауз халк топлушун отурушунда Баканы комитетин азаларын көрөвүнө кандидатларын листесине бакма. Ирина Караман, Григорий Ставилов, Алексей Герчу, ГРТ хабарлар. Пазертеси сентябрынын 11-инде Гагаузия халк топлушу регламент комиссиясы кенде отурушуну кечирди. Бакан көрөвүнө кандидатлар иш көрүшмөй депутатларлан кечирдилер. Баканы комитетине кандидатларын кабыл этмеси процессине көрө регламент комиссиясынын азалары иш көрүшмөй оңдорлон кечирдилер. Отуруш гагауз дилинде кечирилди. Баканы комитетин башынын илк жардымчысы көрөвүнө кандидат Илья Узун кенде бакшыны комитетин структурасы үчүн ачыклады. Ачан бактыйман бул ишинде бул инсандарга бизде орто топтомой 1365 киши. Чок му бөлө аз? Бана калса чок. Биз муну лайыктык сизинден. Таша сөз тозалда. Мен мына не иштим акмына? Же биз дайрдык. Бу штат единица. Сөйлөйсүз бизге эки да инсан ишлер. Неки да она кабилет премиальный. Неки да она түрлүү бирле акылы программа. Биз биш билмедик. Онун үчүн сиз сан калдыңыз бу сорушу доору сөйлөрсүңүз. Биз сону лазым барабар сиздин. Исполком, башкан, представительный орган собрания, президиум, кулунма, лайыкма, дейсилтме ону берас. Бизде бул паралары не бардан топлажыйбыз, барынча япма башка бир программа. Верме унара бул паралар верме инсандарга ким вообще биш жок на инеисе. Башкан ишлери баканы көрөвүнө кандидат Павел Тулба өнчө бу иште чалышарды. Бежермеклери бул сферада барды. Он ишенеде аны башарылы ишсе де барабар болор. Павел Тулбанын бакышына көрө эниден лазым баканы комитети отурушлары ана дилинде кечирилсиннер. Бизде узман практика барды, япадык топлушулары Баканы комитетинин гагауз дилинде. Кварталда бир керек маны япалады. Мен санаймын бул практика ыйлам илертетме илери доору болсун. Беки яваш аваш беки таада сыкылыжык япылыжык. Гагаузия чивчи Баканы көрөвүнө кандидат Сергей Бришим ачыклады не лазым япма ки бул сфера илерлесин. Ке бөлө кандидат аграриялардын эң бүк проблемасын ачыклады. Проблема бар бул продукция чечилер вот биодерва легкий маусына. Бул дюпакан бизде проблема, бул херода бери. Чок бар ишлер, ини технологиялар, лям дүшүнө, ну, бирижи лям топлама хепси бул лидерлер да, суарма, не суарларда проблема.
8 кандидат Гагаузия Баканы комитетине иш көрүшмөй регламент комиссиясынын отурушунда кечтилер. Сура Гагаузия халк топлушу отурушунда онары лазым каблетсиндер. Марина Топал, Вячеслав Кыса, Артем Топал, ГРТ Хаберляр. Ердеки сечимлерин декларациясыны англары ноябринин 5-инде кечечкилер ГРТ жумна компаниясы хазырлады. Документе көре телевизион хем радио сечим вакытыны хабарлайчек. Сентябринин 8-инде телевизион совети декларацияны жумна компаниясына дейни каблетти. Касым айын 5-инде хер бир күйде хем касабада айрыжыклар примарлары хем советниклары. Бу изере Гагаузия радио телевизиону жумня компаниясы хазырлады документы. Ангысына гюре кенде радио хем телевизион программаларында анадыжык ерлі сечимнерин иш сырасы ичин. ГРТ компания карар этти пайалма ерindeki сечимлерде примарларын ерине Гагаузиянын 26 күйінде. Англар кечикилер ноябрынын 5-инде. Алар бунун эсеби биз хазырладык да жолладык аудиовизуал насаатына редакция политикасына декларациясына. Ону бактылар хем каблеттилер сентябрь айынын 8-инде. Декларация белгилер аңгы сечим характер программаларынын биз лазым кечирелим. Хем да не лазым япма, а не программаларда пай алма. Биздин компания пай алжык түрлүү сечим характерлүү программаларда кечирилмесинде. Умутланганы ачыклыйжы сечимлерин хер бир тарафынын. Гагаузия радио телевизиону жумня компаниясынын башы Василий Дерминжи эклейде аны ГРТ декларациясынын варынча танышма кирип ГРТ.МД сайтына ачып бөлүмү карарлар. Чадырда силли яамурлардан соора жолдорун тачуу көтү халда булунерлар. Шиндики заман 5 сокакта ремонт ишлери башладылар. Татьяна Доброва дурумму таатеринден үйрөндү. Ямурлар аңгылар кечтилер бу яз Гагаузияда селлер йоллары кайдырдылар. Ямур даатты кумнары, сары топраклары чатлатты асфальтлары. Бу проблема ЕСАБА алды чадыр касабанын примары Анатолий Топал окарарлады, ани бу йоллар лазым дүзүлсүннер. 5 сокак бирден япылыр бүйүн чадыр касабасында. Бүйүн бизде чадырда бүйүк внимание биз көстерезим йоллара дейін. Аны сан 56 нисана йоллалям. Бу прожила чоктан кедешим бизде чигеттердік чок бар прожи. Уля олдан он накалды гюзя дейін, біраз варды проблема бюджета, но тендерлы біз яптық уже, вар ерді подрядчылы кем чалышы. Бүйін бізді чалышы, и уже ешгеде сокак сыртмача Жуковска, ордава олжық хем сокан, я арсеем олжық тротуар. Бір бүйік прожы сокак гастелы, он узынны 650 метра, о сокак вокзалының тарафында бізді болны. Орда олжы кейіні бардырла, ейіні бұршатка, 2 миллион үстіне саторы біз арджыжыз. Пазерсіне бізде чекеде ішілі сокак Гагарина, лям чекедерлем ішілігіна бұл сокак механизаторын, ойыз сокак дұры яқында да біз сез бір сокак брама таги жапма дейіні, о районы олмасын дедеме блокад. Лям олжы кейсін транспорт, спецтранспорт, скоры, пожарный машина якшын кейсін. Гиде та ішін чекедерде ішілі сокак воина интернационалиста, пазерсіне бізде чекеде ішілі сокак проездна аңкысы кеде бізім панера, орда олчық елен, олчық тротуар. Юбер автобиста ике тротуар апчыз болса, юбилейна сокак аз заправка Лукойл до прота. Хем вокзалда Буджакский битерджи сока тротуары кетсін до кечик до сока Гагарина. 15 миллион үстіне біз бұл еллар ашынте шағар жиз бұл ел. Ани сан көрсіне ішіляк дерілері. Эм Стесани сока клоусы и санары бизе чок ий. Чадыр касабанын яшаяны Дмитрий Генов лафеди бизимнен ачыклады, ани о яшыр бу сокакта чоктан. Йол хич дүзүлмеди. Салт кимер сыра ямардылар ону. Бек севинерс, ани бизи да дүшүнер лашинизе бизим күнүмүздө ачам биз чыктык бурып шокламызды көтүрөдүк то блядь дизядан батак ичинде. Ордан да бурдан да ел ел ичердик саде, сора кери келердик. Кеп эле батак ичинде. Ама шинди спасибо, спасибо. Адаму миятта чок йыллар, хаста 27 йыл ама келди, скорый да буулар төрдөтө да чыкарамадылар, трактор арадылар, чыкарма хер керек. Далды йоллар хепси япты, шүкүр, япты хер эрде. Бүтүн мезарлык, үбір майлайын мезарлыкларын йолланы япты, хер эрде гөзел, хер эрде гөзел япты. Вообще, шесто школан уайында бен яшайрым, ораланды япты пек гөзел. Сіле, апырлы еллары пек сейінеріз. Бізе олды келін кезіме. Спасибо.
Примаран не стедерла бизе, саерла бизе. Шиндюжикля да бисте гежис. Сау сунна. Пек благодарны сонара, зем бизе барда пек зор. Йок, нжай байра пинме зор, кышым пек, каеда зор да. Автанын биткисинадан койулыжык хепси куве дейни таа хызлы башарма бу беш сокан дюзюлмелерне. Бу гастелла Гагарин механизатор Жуковский сыртмач сокаклары. Дюзмя кишлерина харджаныжык 15 миллион лей. Татьяна Доброва, Александр Глеков, Ирина Резунец, ГРТ, хабирлер. Автономиянын үйрөнмөк курумдарында гагауз тилине үйрөнмөк программасы мутлака колайлансын лазым. Нечинки ОПЕК зор үйрөнүүчүлөр адени Саера гагаузиянын лидери Михаил Кинзгилян. Ушаклар булгар группаларына кидерлер, бөлө оннар кенде ана тилине ундерлер. Очукшу бу дурумдан теклиф этти. Гагауз Республикасынын ветераны, Гагауз Республикасынын үсек Советтин өндөрчүсү 1990-1994 жылдарда Гагаузиянын эки башканын Михаил Фармузалын, Кемерин Авлахын асаачысы Михаил Кендигилян, Кахарланы жана автономиянын үйрөнмөк курумдарында школа программасы гагауз тилин үйрөнмөсүндө пек зор. Бул жерде ушаклар булгар тилин үйрөнөрлөр. Ким не зман düşünmüş böyle? Bizim Гагауз uşaklarını pay etme. Yarısı öğrensin gagavuz dilini, yarısı bulgar dilini. Bu bilersin öyle bir minanca derler zamedil no deyse. Ben bilmiyorum nice bizim yürediciler gagavuz dilinde nice çalışırlar. No gramatika, fonetika, sintaksis, пек үсек урунда. Пек зор. Термин терминин үстүндө. Тенечин ушаклар качарланжы атеш шейтан гүнлүктөн гагавуз дилине группалары язылырлар болгар группалары. Тенеде Гагаузиянын баканы комитетин эни темсилчилери кем халк топлушунун депутаттары чалышсыннар лазым. Саер Михаил Кендигелян. Да, халк топлушта бар комиссия. И этим комиссия образования монастырлы. Оштан бана келер 12 жыл орда эп председатель бу комиссияда. Нечин япмырлар и үйрөтүчүлөрдөн бир комиссия гагабуз дилинане кетирерлер. Программы илинеттирсиннар бир аз. Таа чок болсун лафтан лафлык үйрөтмөшүндө. Гагаузлар, ушаклар, юренжан, хавестан. Табир чыкышы дурумдан Михаил Васильевич насаат эдер бүйүк класслары пай этмени жейлери. Эки группа Китай исля берилсин ана тилимиздин программасы ушаклара. Мен бакарым, нечин биздин гагауз тили илерлеби. Ясам бак, яры ушаклар бизде гагауз тилин үйрөнөрлөр. Бизде гагауз школаларда, хепси күйде лазым хер бир классларда гагаузский дили үйрөнсүн эки группа ушак. Вар класста 30 ушак. 15-и бир учителден, 15-и бир учителден. Гагауз тилин корунмасы пек бүк ролу ОНР гагауз халкын илерлемесинде Саер Михаил Кендигелян. Гагауз тили ангысы чекилер түрк тилдерин огуз группасындан кайбилмек урунда булуныр. 2010 жылда гагауз тили дүнөнүн тилдери ангылары кайбилмек урунда булуныр. ЮНЕСКО атласына сайя коюлду. Полина Барбова, Александр Глеков, Ирина Резунец, ГРТ, хабарлар. Хава дурому илерлер кол вермей. Гагаузияда ачык хава бекленилер, люзгар 2-6 метр секунда эсежек. Хава температурасы кумрата күндүз курачак 28 градус жак, кежа 12 градус. Чадырда күндүз 27 градус жак, кежа 11 градус жак болочак. Балконечте күндүз 27 градус жак, кежа 12 градус жак болочак. Бөләді хепсі хабарлар бұсада қадар оқуын хемсі ередін біздің хабарларымызды ғырыты.мд, Facebook, YouTube сайфаларында. Қаңын салы жақлан.